терүүлөй көмүлгөн. Бул Голливудтун киносу эмес, Москва шаарындагы жеке ишкердин башынан өткөн чынык окуя. Жабырлануучунун айтымына караганда, бейтаныш адамдар аны карыздары үчүн ушундай жол менен жазалмакчы болушкан. Бактылуу ишкер өзүнүн уюлдук телефон жардам менен тирүү калды. Жабырлануучунун өзүнүн жагдай кандай болгонун угуп көрөлү. Биринчи эч нерсени түшүнбөдүм. Өтө караңгы болчу. Чөнтөгүмдү карасам, уюлдук телефонум бар экен. Дароо жубайыма чалдым. Ар дайымкыдай алган жок. Ички иштер органдары менен байланыштым. Бирок кай жерде экенимди түшүндүрө албай койдум. Анан оюма Яндекс такси келип кетти. Коркконуман Яндекс жүк ташуучу унааны чакырып алыпмын. Яндекс мени тез эле таап келди. Айдоочуга рахмат. Мен өзү грузовой машина айдайм да. Мага заказ түштү. Карасам, метканы талабы коюптур. Мен заказды көрүп алып чочуп кеттим. Буйртманы карасам, шаардын сыртындагы ээн талаага коюлган экен. Оюмда дагы закладчиктерди ойлоп, белгиленген жерге келдим. Келсем башка үндөр угула баштады. Жагдайды түшүнүп, тез жардамды жана күч органдарын чакырдым дагы адамды куткарыш үчүн жерди каза баштадым. Мен өзү таксопаркта иштейм да. Таксопаркта ал жакта жакшы жактары бар. Мен иштегенде көп деле болуп калдым негизи. Анан кийин ал жакта ай сайын футбол оюндары, майрамдарды эс алып, ай сайын аштарды жеп, ушундай болуп турат. Анан ал жакта өзүбүздүн группабыз бар да, ал жакта СОС деген эмеси бар. Ошол жака таштасаң эле ушундай окуяларда жаман нерселер болуп калса, любой жактан, любой чекеден талап алуу, мага десе аспандын жердин түгүнөн деле алып кетебиз, ушинтип келипчи. Ал жакта жалаң өзүбүздүн жердештерибиз, мусулмандар иштейт ошол. Мен силерди чакырайын ушул таксопарккачы, өзүбүздүн мекендешибизди, жердешибизди колдоп ушул таксопаркка келгиле, иштегиле, жалаң мусулмандар менен чогуу өзүбүздүн жердешибизди колдобосо ким колдойт болгондор? Мен силерди чакырайын. Сюжеттин соңунда айдоочунун айтымына караганда, Жердеш таксопаркы Москва шаарындагы эң мыкты таксопарктардын бири экен. Москва шаары, оператор Акт медиа студиясы, кабарчы Нурчий Танарбаев, Ала Тоо 24.